Урматтуу туугандар, тартип ушундай. Азыр жаназа намазы окулат. Жаназа намазды дагы үчүнчү каарыбыз, миңдеген катмыл Курандар түшүп атат. Баарыңыздарга рахмат. Ушул жерден тарап бересиздер. Аллаху акбар! Аллаху акбар! السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لشيخنا واستاذنا، اللهم اغفر لشيخنا واستاذنا شيخ شباب يا رب العالمين. اللهم اكرم نزله ووسع مدخله، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم لا تجعل قبره حفرة من حفر النار. اللهم نقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم اغسله من الخطايا بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر له واعف عنه واجعل الجنة مثواه. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الرحمن الرحيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذي خلق في خلق الرحمن من تفاوت، سماء الدنيا بمصابيح وجعل جهنم وبئس. كنا نسمع أو نعقل. يمسكهن. Алымыбыз Чубак ажынын рухуна багыштадык. Алла Таалам, Аллаху акбар. Урматтуу жамаат, азыр азан айтылып, шам окулат, баардыгы. Экинчи сап. Бул инсан, олим инсан, бул жагы Саудия, нар жагы Америка, баардык жерде басып келип, көптөгөн окуучуларга лекция айтып, шагирт чыгарган инсан. Бул биринчи амалы, артында илим калтырып кетти. Пайгамбарым, досуң болсун бейишке, жеңил өтүп кабырдагы сурагың дейт. Мына Чубак ажы үчүн ошо бизди бүтүрүп кеткен 500 студенттерибиз, миңдей студент балдар, кыздарыбыз Куран катмы кылып, бирден, экиден катмы кылып коюшту. Мына Бишкектен Түркияны көздөп самолетко отурат элек. Бир чоң китепти Бишкектен учуп Түркияга жеткенге чейин бул киши тамам кылып түгөтөт эле. Китепти тез окуш бар. Тез окуш менен бирге түшүнүш бар. Түшүнүш менен бирге эсте сактап калыш бар. Алла Таалам бул сыфаттардын бардыгын бул алымыбызга берген эле. Устазыбыз аманаттан кутулду. Дин насихаттарын айтты. Күнү түнү дебей кызмат кылды. Сиз менен биз ошол насааттарын уктук, ага амал кылышыбыз керек. Амал кылбасак, ахиретте устатыбыз ар бирибизден сурайт. Ар бирибизге амал болду. Ошол насааттагы айтылынган сиз менен бизге аяти каримадагы, сүйүктүү пайгамбарыбыздын осуятындагы дарстар, ага амал кылуу сиз менен бизге аманат болду, бир туугандарым. Аллах Таала бизге берген белегин барктай албадык. Бизге берген баасыз болгон илимди барктай албадык. Аалым өттү, орду бош калды. Бирок муну эч ким кайра эч ким толуктай албайт. Аллах Субханаху ва Таала устазыбыздын акыреттерин абад кылсын. Бүгүнкү күндөгү сурактарын Аллах жеңил кылып, бара турган кабырларны жәннат бакчалардан бир бакчага айландырсын. Бирок караң устаздын улуктугун. Ошондой жамаат ишин таштап, башка баардык нерсесин таштап, ушул жерде устазды сааттап күтүп турат. Мен да жаназасына катышып калайын деп. Кечээ шам намазынан кийин телефондо сүйлөштүм. Дамыллам, Молла Садыр дамыла өтүп кетти. Үйүнө барсам, ал кишини да айна алып кетиптир. Мен үйүнө, дамыланын үйүнө барсам, Садыр дамыланы үйүнө алып кетиптир. Бара албай калдым. Кичине ооруп турат элем. Десем, устазым, өзүңүзгө жакшы караң. Сиз үммөткө муктажсыз. Үммөт сизге муктаж. Мен айттым, Чубак дамылам, сиз өзүңүзгө жакшы караң. Биз үммөт сизге муктажбыз. Досторум эле кетип атат. Дамыла, ушинтип шамдан кийин бир топ сүйлөштүк. Садыр дамылага дуа кылдык. Бирок саат 11лерден кийин, 12ден кийин соцсеттерге «Устаз Чубакка дуа кылыңыздар. Устаз катуу ооруп калды» деген бир жарыя чыгып калды. Устаздын кызматын кылып, батасын алып жүргөн Уланга байланышып, Улан, бул жалган. Жалган кабарды ким таркатып жатат? Шамдан кийин мен сүйлөштүм го. Тамашалаштык. Жакшынакай. Десем, жок. Устаз чын деди. Устазды азыр доктурканага алып бардык деп. Урматтуу мусулман бир тууганым, түнкү саат 3төн 25 мүнөт өткөндө кайрадан убанча алып, устаз, устаз, устаз аманатын Аллага тапшырды деп, сиздердей ботодой болтоп ыйлап атты. Аллах табарак ва таала өз рахматын алсын. Ушул тартипти аткаралы. Сурайык сиздерден. Биз үлгү бололу. Урматтуу мусулман, дагы суранам. Табытка чуркамай жок. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ла илаха иллаллаху, Аллаху Акбар! Аллаху Акбар, ва лиллахил хамд! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ва лиллахил хамд! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ва лиллахил хамд! Тартипти сактайбыз, түз турабыз, тартипти сактайбыз, туугандар, түз турабыз, тартипти сактайбыз. Чуркамай жок, алдыга жылмай жок, такбир айтып турабыз. Кайтала. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху Акбар! Тартипти сактайбыз, туугандар, ордуларыбыздан жылбайбыз, түз туруңуздар, тартипти сактайбыз, ордуларыбыздан жылбайбыз, түз турабыз. Сабыр кылыңыздар, туугандар. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ва лиллахил хамд! Аткот, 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 аткот. Жамаат, ордубузга туралы, артка. Сабыбызды бузбайлык, жамаат.